Pasport menen айдоочулук бөлүктүн электрондук нускамасын жарандар түндүк системасы аркылуу колдоно алышат. Мында сырткары электрондук капчык, социалдык тейлөөлөр, төлөмдөрдүн түрлөрү, юридикалык документтердин баары бир порталга жайгашкан. Парламентте санариптештирүү боюнча өткөн форумда алгач аткарылган иштер тууралуу толук маалыматтар, андан соң өлкөнү толук камтуу боюнча пландар айтылды. Акыркы жылдары санариптештиригинин көрүп атабыз, что жылдан жылга жаңы направление, жаңы эмелер кетип атат. Ошонун алкалыгынан бүгүн өзүбүздүн нормативный правовой актарыбызды карап көрсөк, закондорубузду, мунун баары тең бири бирине кайчылашкан болуп атат. Аны өзүбүздө көрдүк. Жылына бизге 95-96 мероприятия берилет. Ошону ишке ашырышка кээ бир закондор противоречит ошо мероприятияларды ишке ашырганга. Ошон үчүн биз жаңы санариптештирүү кодексин иштеп чыгуунун аркасынан иштеп атат. Жогорку кеңеште депутаттардын ишмердүүлүгү толугу менен санариптик негизде жүргүзүлөт. Жарандарды кабыл алуудан баштап иш берүүгө чейинки толук аракеттердин бардыгы көрүнүп турат. Мындай кадам калк менен түз байланышууга жакшы шарт түзөт, дейт төрага. Бардыгы ачык айкын өтүп атканы дагы биздин ошо алдыга жылуубуз, максаттарыбыздын бири экенин айгинелейт. Эң башкысы урматтуу форумдун катышуучулары, мына азыр 21-чи кылым. Биз 21-чи кылымда бардык нерсе тез, оперативдүү жана сапаттуу тейлөөнү күтөбүз жана ошону биз каалайбыз. 5 жыл мурда коопсуз шаар долбоору аркылуу санарипке өтүү башталган. Башында 2 миллиард сом болсо, кийин бюджетке 7 миллиард сомго чейин түшкөн. Тармактарды санариптештирүү мамлекеттик жана гранттык каражаттардын эсебинен ишке ашууда. Натыйжада жүздөгөн ченемдик укуктук актылар бирдиктүү системага туташкан. Учурда 43 мамлекеттик органдын аймактардагы миңден ашык бөлүмдөрү электрондук негизде иш жүргүзөт. Жыл башынан бери 484 жергиликтүү өз алдынча башкаруу орган санарип аймак системасына туташкан. Анда 99% үй чарбасы жана 71% жаран каттоодон өтүп 1 700 000 маалымат берилген. Мындан сырткары дээрлик бардык төлөмдөр мобилдик тиркемелер аркылуу жүргүзүлүүдө. Өлкөнүн 7 миллион жаранына 10,5 миллион сим-карта туура келет. 5-5 муундагы интернетти тесттик иштетүү ишке киргизилди. 100 ашык маалыматтык системалар жана маалыматтык базалар иштеп жатат. Алар экономиканын бардык тармактарын жана өлкөнүн коомдук жашоо чөйрөсүн камтып, элге кызмат көрсөтүп иштеп жатат. Эми IT тармагын өнүктүрүү боюнча орто жана узак мөөнөттүү стратегиялык долбоор ишке ашат. Мындай аракеттер менен өлкө жарандардын жашоосун жеңилдетип, мамлекеттик органдардын натыйжалуу иштешин камсыздайт. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Фалатоо 24.